Жок, чыкпайт, чыкпайт. Чыкпайт, мына көрүнүп чыгабыз. Мына КамАЗ мына Көргай жактан келип аткан жеринен маршрутка кичине секиндешип калгандан кийин, бул маршруткадан бул жака өтөм деп, ошо беш кишини сүзүп кетиптир. Саат 7:30-8 чамасында. Мына магазин ээлери айтышы боюнча, ошо КамАЗ өзүн управлять этпей калыптыр. Adam, Umid. Бүгүн 2022-жылдын 24-июнь күнү эртең мененки саат 8:27де Ош шаар башкарма нөөмөт кызматына ушул Ош шаарынын аягынын этегинде, ушу Жыгач базарынын жанында Хоо өлгүсүндө автоунаа жолдон башкаруун жоготуп, жолдон чыгып кетип, четинде турган адамдар басып калды деген маалымат түшкөн. Кырсык болгон жерге Ош шаар башкарма ыкчам топ жана куткаруу кызматынын өзүнүн курамы тартылган. Келген учурда ошол жолдун четинде төрт жаранды басып калган деп маалымат түшүп, куткаруучулардын жардамы менен ошо төрт жарандын бөлүктөрү чыгарылган. Ал чыгарылган жарандар бүт экспертизага жиберилди. Учурда азыр ошол автоунааны чыгаруу жана кырсыктын кесепеттерин жоюу иши жүрүп жатат. Кырсык болгон аймак ошол келип иш чараны жүргүзүп аткан учурда Кара Суу районунун аймагына тиешелүү болгону аныкталды. Да?